Эркиндиктен сеген Гонконг эли кылмышка шектүүлөрдү Кытайга өткөрүп берүүгө жол ачкан мыйзам долбооруна каршы жүрүшкө чыккандар 2 миллион кишиге жетти. Кытайдагы кайра тарбиялоо лагерлери, укук коргоо уюмдары, Шинжаңдагы мусулмандар, анын ичинде кыргыздар дагы деле азаптан арыла электигин билдирип келишет. Саламатсызбы? Оодо биз жана дүйнө берүүсү, аны бүгүн мен Али Токтокунов алып барам. Алдыда комшу Кытайдагы эки маанилүү маселеге кенен токтолобуз. Быйыл 1 июлда Гонконг Британиянын 150 жылдык отурчулугунан бошонуп, Кытайдын карамагына өткөрүлүп берилгенине 22 жыл толду. Бул күндү бийлик майрамдаса, көчөдө жыл сайын жапырт нааразылык акциялары дагы коштоп келет. Быйыл Бээжинге каршы акциялар бир ай эрте башталды. Июндун ортосунда жүрүшкө чыккандар 2 миллион кишиге жетип, Гонконгдун тарыхында бирден бир масштабтуу акция катары бааланды. Бул жүрүштөрдүн жергиликтүү эл, жаштар үчүн мааниси кандай? Бээжин үчүн канчалык баш оору? Кенен токтолсок. Көп адам катышкан кандай гана демонстрация же митинг болбосун, артынан таштанды калбай койбойт. Атүгүл айрым учурда мынтип оокат, мүлк бөлүнөт. Бирок баалуулук мүлктөбү же эркиндикти жоготпоо аракетиндеби? Бул Гонконгдун парламенти. Кире бериштеги дубалына Гонконг Кытай эмес деп англисче жазып кетишкенин көрүүгө болот. Маселенин өзөгү мына ушунда. Биринчи июлга болгон түнү демонстранттар айне кешигин талкалашып Гонконг парламентинин ичине кирип барышты. Жүздөгөн адам жыйындар залына толду. Жаалданган топ дубал бетиндеги сүрөттөрдү алып ыргытып түрдүү чакырыктарды жазышты. Спикер отурчу үстөлдүн жанында каршылык көрсөтүп аткандар зордукчул деген түшүнүк жок. Өкмөт зордукчул деген жазуусу бар плакатты кармап турушту. Гонконгдун азыркы гербин боеп салышып, айрымдар Гонконг Британиянын колониясында турган учурдагы желегин көтөрүп жүрүштү. Бир нече сааттан кийин бул жерге полиция келип, ичиндегилерди кууп чыгарат. Ага чейин тарыхка кайрылып, Гонконгдун өзү тууралуу азын оолак айта кетели. Гонконг Кытайдын түштүгүндө деңиз боюнда жайгашкан аймак. Толук аталышы Гонконг атайын административдик району. Ичинде Гонконг шаары жайгашкан. Жалпы аянты 1100 чарчы чакырым. Же Кыргызстандагы кичинекей район, Аравандан дагы кичине. Калкынын саны 7,5 миллион. Гонконг учурда Азия гана эмес, дүйнөдөгү бирден бир маанилүү финансылык борбор саналат. Салыктык жеңилдиктер, географиялык жайгашуусу жана башка маселелерден улам эл аралык соода өнүккөн. Натыйжада экономикасы дагы алга кеткен. Жылдык ички дүң жыйымы жан башына бөлөгөлгөндө орточо 50 миң доллардан тиет. Гонконг Британиянын мурдагы колониясы. 1997 жылдын 1 июлунан тарта Кытайдын карамагына өткөрүлүп, атайын административдик район аталган. Ошондо жетишилген макулдашууга ылайык Бээжин Гонконгко кандайдыр бир деңгээлде автономия же эркиндик берет. Тактап айтканда, бир өлкө эки система курсунун негизинде Кытай бул райондун коргонуу жана тышкы саясат маселесин чечет. Ал эми мыйзам чыгаруу, полиция, салыктар, акча системасы өңдүү, ички саясат Гонконгдун өзүнүн колунда. Бирок иш жүзүндө бул макулдашуу сакталбай, Бээжин улам үстөмдүгүн орнотуп, Гонконгдун ички иштерине кийлигишип келет деп жергиликтүүлөр нааразы. Аймак Кытайдын таасирине өткөн күн 1 июлдө жыл сайын каршылык акциялары коштоп келет. Быйыл жапырт нааразылык жүрүштөрү эрте башталып, июнь демонстрацияларга бай болду. Буга быйыл экстрадиция тууралуу мыйзам түрткү берди. Гонконг ушул убакка чейин Кытайдагы сот адилеттигинен күмөн санап, кеңири орун алган кыйноолор жана өлүм жазасына байланыштуу кылмышка шектелген жарандарын Кытайга өткөрүп берүүдөн баш тартып келген. Бирок ушул жылдын башында автономиянын бийлиги Кытайда кайсы бир кылмыш үчүн шектелип, качып жүргөн адамдарды экстрадициялоого макул болорун билдирип,
Керри Лам тийиштүү мыйзамдык өзгөртүүнү парламенттен өткөрүү аракетине өттү. Парламентте материктик Кытайга лоялдуу депутаттар басымдуу деп саналат. Мына ушундан улам миңдеген демонстранттар 9-июнда бийликтин демилгесине каршы Гонконгтун көчөлөрүнө чыгышты. Бул мыйзам Гонконгтун ички иштерине Бээжиндин кийлигишүүсүнүн күчөшү катары кабыл алынды. Экстрадиция мыйзамы баарына тиешелүү, өзгөчө жаштарга, анткени алар Кытайдын өзүндөгү иш-чараларга тез-тез катышып, ал жактагы дүкөндөргө каттап турушат. Бул мыйзам ишке кирер менен жаштардын ошол аракеттери экстрадицияны колдонууга алып келиши ыктымал. Бул мыйзам кабыл алынгандан кийин сиз жергиликтүүсүзбү? Же Гонконгко сырттан келген чет өлкөлүк болосузбу, мааниге ээ болбой калат. Сизди кармап туруп Кытайга жөнөтүп жиберүү мүмкүнчүлүк жаралат. Керри Лам эл алдында каршылык көрсөтүп аткандардын алдында кечирим сурашын талап кылабыз. Гонконгдогу нааразылык акцияларым козголоң деген сөздү дагы артка алгылам. Керри Лам кечирим сурап, мыйзам долбоорун жокко чыгарып, отставкага кеткенде гана Гонконгдук тургундары каршылык акцияларын токтотот. Рейтер агенттиги автоном райондогу окуяларга тыкыр көз салып, такай чагылдырууда. Агенттиктин кызматкери Джеймс Помфрет экстрадиция мыйзамын гонконгдуктардын эркиндиги үчүн маанилүү деп эсептейт. Анын оюнча, мыйзам ишке кирсе, Бээжин үчүн Гонконгдун ички укуктук маселелерине түз кийлигишүүгө алгач ирет жол ачылат. Бул мыйзам Кытайдын укуктук системасы үчүн алгач ирет Гонконгдун системасына түз кирүүгө жол ачат. Демек, аймак 1997-жылы Британиядан Кытайдын башкаруусуна өтүп жаткандагыдай көз карансыз боло албай калат. Бул Гонконг юридикалык тарап катары, эл аралык шаар катары Кытай бийлиги үчүн кандай мааниге ээ? Эң маанилүүсү жергиликтүү же Гонконгтон ар бери өткөн адамдар Кытай бийлигинин алдында канчалык корголгон деген маселелер маанилүү. Укук коргоочу уюмдар Кытайда эркин жана акыйкат укуктук система жок деп келишет. Гонконгдуктар же дүйнөдөгү башка адамдар Кытайдын коммунисттик партиясы адамдардын жеке турмушун урматтайт деп ишенишпейт. Кептин мааниси ушунда. The Chinese Communist Party to respect the rights of individuals. So that is the bottom line. Буга каршылык билдирип чыккан демонстранттар 16-июнда 2 миллионду чамалады. Гонконгдун жалпы жашоочулары 7,5 миллион гана экенин эске алганда, бул күнү ар бир 4-үнчү жаран жүрүшкө кошулганын айтууга болот. Бул күндөрү демонстранттар менен полиция кагылышып да турду. Тартип сакчыларына желим бөтөлкөлөр жана колго илинген башка буюмдар ыргытылса, нааразы тарапка желим ок, жаш агызчу газ атылды. Ондогон адам жаракат алышты. Натыйжада бийлик кылмышка шектүүлөрдү экстрадициялоого жол берчү мыйзамды убактылуу токтотууга көндү. Бирок бул элди ынандырган жок. Миллион адам чыгып, тынч демонстрация өткөрүп атат. Керри Лам мыйзамды толук жокко чыгарган жок. Эмне үчүн миллион адамдын үнүн укпай, мыйзамды толук жокко чыгарбай аткан үчүн ал жооп берет. Керри Лам акылында эмне бар экенин, эмне үчүн мыйзам долбоорун кайтарып албаганын, эмне үчүн тынч демонстранттарды күчтөп басыш үчүн полицияны жумшаганын дүйнөгө түшүндүрүшү керек. Гонконгдун администрация башчысы Керри Лам элден кечирим суроого аргасыз болду. During large-scale public processions over the past two Sundays,
Акыркы эки жекшембидеги жапыр жүрүштөр маалында карапайым адамдар тынч жана рационалдуу түрдө качкын кылмышкерлер тууралуу мыйзамга тынчсыздануусун билдиришти. Өкмөткө, өзгөчө мага нааразылыгын, көңүлдөрү кайт болгонун билдиришти. Мен силерди жакшылап уктум. Болуп өткөндүн баары тууралуу ачык жана терең ойлондум. Акыркы бир нече айдагы кооптонуулар мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча өкмөттүн ишиндеги кемчиликтерге байланыштуу. Жеке мен өзүмө чоң жоопкерчилик алышым керек. Бул каршылыктарга алып келди, коомду кыжаалат кылды. Бул үчүн Гонконгдун бардык тургундарынан чын жүрөктөн кечирим сурайм. My most sincere apology to all people of Hong Kong. Бирок Кэри Лам кызматтан кетүүдөн баш тартты. Ушундан улам эми экстрадиция мыйзамын биротоло жокко чыгаруу Гонконгдун жетекчисинин отставкасын мурдагыдан дагы катуу талап кыла башташты. Бул жерде көңүл бура турган дагы бир жагдай бар. Жүрүшкө чыккандардын басымдуусу жаштар экендигинде. Көбү Гонконг Кытайдын таасирине өтүп жатканда же өткөндөн кийинки туулган муун. Маселен, арасында 22 жаштагы Джошуа Вонг дагы бар. Джошуа Вонг 14 жашынан бери Кытайдын үстөмдүгүнө каршы чыгып, ачкачылык акцияларын, түрдүү демонстрацияларды уюштуруп келген. 2014 жылкы кол чатырлар революциясы атыккан, 10 миң деген адам катышкан 79 күндүк демонстрациянын лидери катары белгилүү. Жарандык активдүүлүгү үчүн бир канча ирет камалып, акыркысында 5 жума абакта отуруп, 17 июнда чыкты. Биз билгенден 20 ашуун активист эле түрмөдө жатат. Мага оңдой берди болуп, абак мөөнөтүмдү толук өтөп чыктым. Келечекте Гонконгдо саясий туткундар болбойт деп үмүттөнөм. Гонконг эркиндиктин, демократиянын жана адам укуктарынын жери болушу керек. Джошуа Вонг удаа эле Гонконгдун аткаруучу директору Кэри Ламды элге кысым көрсөтүүгө айыптап, отставкасын талап кылды. Ошондой эле басымды улантууда деп Кытайдын президенти Си Цзиньпинди коммунисттик партияны сынга алды. Кытайдын коммунисттик партиясынын басымы астында бул узак кармашта бизге канча жыл талап кылынарын билбейм. Бирок жок дегенде ушул убакытта биз өкмөттү экстрадиция мыйзамын чакыртып алууга ынандырууга күчүрөп жатабыз. Ошол эле убакта айтып коеюн, биздин айрым жетишкендиктер үчүн Гонконгдун тургундары салым кошушту, курмандыкка чалынышты. Аз өтпөй Джошуа да демонстранттарга кошулду. Дүйнөнүн булуңгурчундагы эксперттер жүрүштөгүлөрдүн көбү жаштар экенин баса белгилеп жатышат. Австралиядагы Лои институтунун талдоочусу Бен Бленд алар миз бакпай, жумалап өз максаты үчүн күрөшүп жатканы Кытай бийлигин, тагыраагы коммунисттик партияны тайсалдатты деп эсептеп жатат. Менимче Гонконгдун Кытайга өткөрүлүшүнүн 22 жылдыгы белгиленип жатканда жаш гонконгдуктардын тартынбастан көчөгө чыгышы, Британиялык колония кезиндеги желекти желбиретиши, азыркы гонконгдук желекти басмырлашы коммунисттик партиянын жетекчилигин ачуулантты. Бул чынында коммунисттер жасагысы келген нерсеге каршы кандайдыр бир мааниде Кытайдын жумшак күчүн үзгүлтүккө учуратууда. Анткени жаштар Бээжин Гонконгко таңуулай алчунун баарын четке кагып жатышпайбы? Менимче өкмөт тактикалык чегинүүнү жасаса керек, аны менен коомду тынчтандырууга тырышат. Кийин убактысы келгенде эркиндикке жана автономияга карата басым сөзсүз жогорулайт. Бээжин Гонконг көбүрөөк ыкка көнүшүн коммунисттик партиянын же Си Цзиньпиндин бийлигине күмөн санап кызыл чектен өтүп кетпешин каалайт. Муну бирок алар тактикалык жол менен ишке ашырат. Айтмакчы, 1 июлда айрым демонстранттардын парламент эшигин талкалап, кирип барып, түрдүү жазууларды жазып, мамлекеттик символдорду боеп салганын Гонконгдун бийлиги зомбулук, вандализм катары баалады. Ошол эле учурда оппозиция, полиция парламентти атайлап жакшылап кайтарбай, жаалданган топтун кирип барышына жол ачты, мүмкүнчүлүк түздү деп жатат. Мындай мита мыкма менен демонстранттардын баркын түшүрүүнү көздөгөн деп айыптады. Кантсе дагы жүрүшкө чыккан элдин бир тобу парламент кеңсесине кирип барууну колдогон жок. Ушундан улам азырынча жүрүштүн деми суугандай көрүнүүдө. Азырынча Гонконгдун бийлиги экстрадиция тууралуу мыйзам долбоору мөөнөтсүз токтотулганын гана жарыялап жатат.
Сиз азаттыктын биз жана дүйнө берүүсүнө ортоктош болуудасыз, кадырман көрөрман, угарман. Аздан соң экинчи темабызга өтөбүз. Азаттык радиосунун телеберүүлөрү иш күндөрү ЛТР телеканалынын кечки эфиринде. Жигердүү жаштар, интеллектуалдуу муун жана дымактуу улан кыздар, алардын максаты, идеясы, демилгеси жана көйгөйү. Жума күнү 21:30 жаштар үнү, багыты жана жашоосу Азаттык Плюс командасынын ТВ долбоорунда. Кайрадан эле Кытай темасы. 5-июлда Шинжаңдын соңку тарыхындагы эң кандуу күндөрдүн бири, Үрүмчүдөгү тополонго 10 жыл толот. Мына ушул окуядан кийин уйгурлар менен кытайлардын тиреши күч алган. Натыйжада азыркы тапта Кытайда миллион чамалуу мусулман, анын ичинде кыргыздар кайра тарбиялоо деп аталган лагерлерде кармалып турганы маалым. Алар азап тозоктон арыла электигин укук коргоочулар тынбай айтып коңгуроо кагып келишет. 5-июлду турлай маселеге дагы кайрылабыз. Шинжаң Уйгур автоном району Кытайдын 6-дан 1 бөлүгүн ээлейт. Борбор Азияга, анын ичинде Кыргызстанга чектеш. Калкы 2010 жылы 22 миллион чамалуу деп эсептелген. Алардын теңине жакыны уйгурлар. Чөлкөмдү 100 миң деген казактар, кыргыздар жана башка мусулмандар дагы байырлашат. Алар аймакты Шинжаң деп 1884 жылдан тарта атай башташкан. 1949 жылы Шинжаң расмий түрдө коммунисттик Кытайдын карамагына өтүп, 55 жылдан тарта Шинжаң Уйгур автоном району деп түзүлөт. Удай эле Кытайда калкты идентификациялоо жараяны башталып, 5 топ аныкталат. Алар турактаган жерине карай хан кытайлары, башкача айтканда ханзулар, тибеттер, манжурлар, монголдор жана мусулмандар болуп бөлүнүшкөн. 1965 жылдан тарта Бээжин автоном аймактарга, анын ичинде Шинжаңга хан кытайларын же ханзуларды көчүрө баштады. 90 жылдары Шинжаңда улут аралык кагылыштар күчөдү. 93 жылы өзүн Чыгыш Түркстан ислам кыймылы атаган топ түзүлүп, Шинжаңдагы ондогон кол салууларга жоопкерчилик ала баштады. жылдын 5-июлү. Уйгур азчылыгы Шинжаңда тополоң чыгарып, аймакта көпчүлүктү түзгөн хан кытайларына чабуул коёт. Буга андан мурдураак оюнчук заводдогу Кытай уйгур мушташында эки уйгурдун өлтүрүлүшү негиз берген. 5-июлдагы калаба расмий маалыматка караганда 200 чамалуу адамдын өмүрүн алып, 1600 ашууну жаракатка кабылган. Укук коргоочулар өлгөндөрдүн саны мындан бир топ көп экенин айтышат. Аз өтпөй Үрүмчү шаарына жоокерлер, аскерлештирилген полиция толот. Кытайдын бийлиги Шинжаңдагы тополоңду уюштурууга Чыгыш Түркстан ислам кыймылы менен кошо уйгурлардын дүйнөлүк конгрессин айыптап чыкты. Конгресстин президенти муну дароо четке какты. Кытай халкы менен уйгур халкынын ортосунда Бээжин өкмөтү тескери пропаганда жүргүзүүдө. Уйгур терроризм, уйгур сепаратизм, уйгур андай, уйгур мындай деп бүтүн Кытай халкын улут жана уйгурларга өч болууга тарбиялап жатат. Милletчилик менен ва уйгурларга өчмөнлүк менен тарбиялап аткандыгы үчүн кийинчерээк аймакта улам жаңжалдар чыгып турду. 2010, 2011, 2013, 2014 жылдары Шинжаңдагы Үрүмчү, Хотан, Аксу шаарларында ондогон адамдын өмүрүн алган чабуулдар болуп, аймакта коопсуздук чаралары дагы күчөтүлдү. Кытай бийлиги кол салгандар уйгур жикчилдери Чыгыш Түркстан ислам кыймылы деп айыптап жатты. Ондогон адамды өлүм жазасына тартты. 2017 жылдын жаз айларынан тарта Кытайдын бийлиги Шинжаңда дин тутуу эркиндигин мурдагыдан дагы чектеп жатканы тууралуу кабарлар келе баштады. Алардын арасында уйгурлар гана эмес, казак, кыргыз, дунган мусулмандары да кайра тарбиялоо деп аталган лагерлерге мажбур алып барылып, камалганы кабарланды. Эл аралык укук коргоо уюмдарынын эсебинде ушул кезде Кытайда мындай лагерлердин саны 80 чамалайт. Ал жактагы абал тууралуу Кытайда туугандары калган же ал жактан качып келген казакстандыктар улам айтып, маалымат жыйындарын байма-бай өткөрүп, казак бийлигинен, улуттар уюмунан жардам сурап жатышты. Кытайдагы ошондой тарбия лагеринде 2 ай отуруп чыккан адам
мурдара Казакстандын жарандыгын алган экен. Кайра Кытайга барганда кармалып калганын, жараны болгон үчүн Казак тышкы иштер министрлигинин кийлигишүүсү менен бошонгонун айтат. Азаттыктын казак кызматына лагерди эмне күн көргөнүн, тартип эрежелер кандай экенин атын жашырып, жүзүн көрсөтпөө шарты менен айтып берген эле. Кирген соң тыр жалаңаш чешиндирип тесек, кийимиңди жубатын үлкөндүү жана ыдыс берет, бир тамак ишетин ыдыс берет, касыгын анын пластмассы бар. Касык берет, кадимги түрмө жаңадан салынган сакчылар жүрөт мылтык менен асылы. Кадимги түрмө эсик култанат, мындай терезеде жок, иштеке жок. Мына жагын көн жагын комнатасы сабак үйрөтөт. Сабак үйрөтөт. Мына жерде душ бар, кээ бир жерде аден. Мына жерде темир, тоже темир какпа бар. Мына жакта со өздөрүнүн жагын сакчы адамдар жүрөт. Мына клеткадар мындай кичинтай үйдө жагы кателик өткүсөң апарып камап тастайт. Зындан дейм ак кичинтай. Сондай үйдөр мына түбүндө. Мынанын өз узундугу бир 200 метр дей бар. 150-200 метр узоп кеткен. Кичинтай гана не бар? Темир ашылат, жаулат тамакты со жерден аламыз, беремиз ыдысыбыз. Тамак куюлат дагыдан аламыз, баары бүткөн соң онун да кутап тастайт. Таңертең мысыкка беретиндей бир тарелкеге каша береди, бир момо береди, түстө куруш береди. Жаңы эң арзан чөп жалаңдарды сууга бир кайнатат да үстүнө коюп береди. Сабакты кай убакта үйрөтөт? Садиктин программасы бар го, А, Б, С, сонун үйрөтөт. Студенттер да бар, магистр да жүр, профессордор да жүр. Одарга сол керек ба? Иероглиф жазады, жаңы коммунисттердин жаңы өздөрүнүн бир өлөңдөрү бар, онун эши. Коммунист жаксы, Си Цзиньпин жаксы деген. Сонун жазып такпакты, сонун жаттатат экен. Общо ошол жерде 126 динге каршы тармактар бар. Бизге жаңы КСРКБдин баарыбызга чыгарып берген, осуну жаттайсыңдар. Казактар эле эмес, кысымга алынып, жакындары кайра тарбиялоо лагерлерине кармалып жатканын кыргыздар дагы 2018 жылдын күз айларынан тарта айтып чыгышты. Казакстандык ата журттун ыктыярдуу жаштар уюмунун кабары боюнча кыргыз улутундагы 50 миңдей жаран камакта отурат. Бирок бул сан расмий тактала элек. Кыргызстандын жарандыгын алган кытайлык кайрылман Бейшакан Камза кыргыз бийлигинен Кытайда камалган жакындарынын кабарын билүүгө жардам берүүнү өтүнүп келет. Ал 4 жыл мурда 3 баласы жана күйөөсү менен Кыргызстанга тууганчылап келип, ошол бойдон тарыхый мекенинде калып калган. Биз эми Бейшакандын баянын уксак. Менин атам быйыл 65 келди. Апам 63 келди. Сагындым ошо аталарымды, сагындым. Болгону ошон үйдө биз намаз окушубуз. Мен бир сиңдим окушу намаз, атам намаз окушу. Ошодон эми силердин үйлөрүңдө ошондой Куран китеп бар экен, андай мындай деп алып кетип, анан 3 күндүк үйрөнүү күнү ушу убакка чейин жок да. Жакында бирөөлөрдөн уксам, атамды ошо 15 жылга кесип коюптур да. 15 жылга түрмөгө отургузуп коюптур. Тез сиңдимди кармап кетти деп аткан. Ал сиңдим 2015 той кылган быйыл 23 жашта. Анын күйөөү да түрмөдө экен, өзү да түрмөдө экен. Ал кызга күйөө баланы укпадым эми, кызга 2 жыл кесип коюптур да. Инимдер бар окшойт, экинин бар эле. Так бир сиңдим бар эле, эки сиңдимдин бирөө түрмөгө кетти. Бирөө бар, бирөөнүн ден соолугу жок болчу. Сиңдилеримди, бир туугандарымды сүйлөп эти да. 1-2 жолу ошо келин менен сүйлөштүм, келинде ошо чыктыбы, эмне болду атам десем. Чыгып элек, азыр атама кытайча үйрөтүп атат деди да. Кытайча үйрөтүп атат, кытайча сыноо алып атат. Ал эми кытайчаны зордоп үйрөтүп атат. Ошо кытайчаны асылы үйрөтө албай койгондо мен ошо 15 жыл кесип салганбы деп ойлонуп атам да эми. Сенин идеяң жакшы эмес мындай немең депчи. Бир кармаганда биздин айылдан ошо 200-300 адамды кармаптыр да, казак кыргыздан кошупчу. Анан ошондо апарып эле сразу эле 1-2 айдан кийин сот кесиптир. Анан азыр эми жыл кесиптир. Жыл кесиптир, бирок көрсөтпөптүр да үйдөкүлөргө. Бален жерде мына көргүлө дебептир. Мен сиңдимди көрсөтпөптүр ушул убакытка чейин. Мен атамды көрсөтпөп, мен өлүбү, тирүбү биз билбейбиз да негизи.
Эми билбейбиз эми ушактан эми Кыргызстандын немелеринен президентинен мындай тышкы иштер министринен суранабыз да эми. Сураныш энди ойлонуп атабыз да биздин эми Кытайдагы кыргыздарга эми. Бир мен атам эмес да. Балемин кыргыз бар ал жерде деши. Мен санын билбейм эми. Ошол жакта кыргыздардын көйгөйүнө бир кулак салып, мындай неме кылса, кыргыздарды издесе, мындай кыргыздардын эмне болуп атканын. Бирок расмий Бишкек кыргыз улутундагы Кытай жарандарынын ишине кийлигише албасын, ал эми Кытайда кармалган Кыргызстандын жарандары боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын айтып келет. Президент Сооронбай Жээнбеков бул тууралуу өткөн жылдын аягында да, быйыл июнда Кытай президенти Бишкекке келгенде да билдирген. Ал жактакы биздин кыргыз туугандарыбыз, ал кыргыз Кытай элинин жараны, айырда Кытай элинин республикасы мыйзамдары иштейт. Айырда ошол мыйзамга баш ийип аталар. Алар ички ишинде биз кантип киреше алабыз? Киреше албайбыз. Бирок биздин жарандар боюнча, кечээ чыккандар боюнча биз дипломатик жол менен, ар кандай жол менен иштеп атабыз. Жөн жатат дейсиңерби? Анын баарын эми айтпайбыз да. Казак бийлиги дагы мына ушундай турумду карманып келет. Кошмо Штаттардын эл аралык диний эркиндик боюнча комиссиясы 29 апрелде дин тутуу эркиндиги тууралуу баяндамасында Кытайдагы азчылык эл тууралуу дагы маалымат берди. Анда 100 миң деген мусулман кайра тарбиялоо лагеринде мажбурланып кармалганын билдирет. 2017 жылдын декабрынан тарта Шыңжаңда кошул жана бөлөөл программасы иштей баштаган. Анын алкагында миллиондон ашуун жергиликтүү бийлик өкүлдөрү мусулман үй бүлөлөрү менен ар 2 айда кеминде 5 күндөн жашайт. Ар бир үй бүлөнүн идеологиялык көз караштарын баалап, кандай гана диний иш-аракеттери болбосун кабарлап турушат. Андан ары кармалган үй бүлөлөр бөлүндү болгону, эң кейиштүүсү бири биринин өлүү тирүүсүнөн кабары жок экени баса белгиленет. Эл аралык диний эркиндик боюнча комиссия Шыңжаң Уйгур автоном районунда миңдеген мечит жабылганын же бузулганын, борбору Үрүмчүдө дүкөндөр менен тамактануучу жайларда адал терминин колдонууга тыюу салынганын белгилейт. 2 июлда Улуттар уюмунун жогорку органы Коопсуздук кеңешинин жыйынында АКШ менен Германия миллиондон ашык мусулманды кармаганы үчүн кезектеги ирет Бээжинди айыптап чыгышты. Ал эми Кытай болсо кайра тарбиялоо лагерлери жок. Алар экстремизмдин, терроризмдин алдын алуу үчүн кадимки эле билим берүүчү, агартуучу борборлор деп келет. Бул маселеде айтылган сындарга тез жана терс жоопторду берип турат. Шыңжаң маселеси толук бойдон Кытайдын ички иши. Ага тышкы күчтөрдүн аралашуусуна жол берилбейт. Шыңжаңда кесиптик билим берүү, окутуу борборлорун түзүү мыйзамга ылайык келет. Терроризмге каршы күрөш жана дерадикалдаштыруу чарасы адамдардын өмүрүн, мүлк байлыгын, диний ишеним эркиндигин жана укуктарын коргоо үчүн көрүлүп жатат. Демек бул таптакыр диний маселе эмес. Эл аралык коомчулуктун сынына жооп иретинде дипломаттарды жана журналисттерди Шыңжаңдагы бир нече лагерлерге алып барышкан. Ал жерде жүргөндөр биз бактылуубуз, бул жерде окуп билим алып жатабыз деген маанайда сүйлөп беришкен. Бирок Бээжинди мындай кадамдары жана билдирүүлөрү эл аралык коомчулукту ынандырган жок. Укук коргоочулар, Улуттар уюму, АКШ маселеден кабардар болгону менен жаза чарасы кечигип жатканын айтып коңгуроо кагышууда. Кытай Шыңжаңдагы окуялар тууралуу АКШ өкмөтүндөгү жогорку даражалуу эле аткаминерлер ачык жана кескин сын айтып келишет. Бирок алар глобалдык Магнитский санкциясын ишке салар салбасы белгисиз болуп атат. Биз айтып келгенбиз, дагы Шыңжаңдагы кризиске аралашкан жогорку даражалуу аткаминерлерге глобалдык Магнитский санкциясы салынышы керек деп эсептейбиз. Not only have they not imposed any new ones in China with respect to Xinjiang, they haven't been forthcoming on other situations as well. Эл аралык диний эркиндик боюнча АКШ комиссиясы дагы бир ууч өлкөлөр тобу кескин сындашканы менен Кытай өкмөтү кандайдыр бир кесепеттерге туш болбогонун, жоопкерчиликке тартылбаганын сындап келишет. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا
Кадырман Гурман, сиз Кытайдагы Шинжаң Уйгур автоном районундагы кырдаал жана ошондой эле Гонконгдогу акыркы окуялар тууралуу биз жана дүйнө берүүсүнөн көрүп уга алдыңыз. Берүүнү мен Али Токтокунов даярдап алып бардым. Үйүбүздө тынчылык болсун. Кайрадан оодон жолукканча сак саламатта туруңуз.